Амансыздарбы, мекендештер! Аты жөнүм Бекчороева Зүлфия, KG Недвижимость агенттигинин мүчөсүмүн. Бүгүн эмнеге келди десеңиздер, бүгүн ачкыч тапшыруу үчүн Одинцового келгенмин. Бул үйдүн сделкасы 20-январда Капитал банкта, Москва шаарында болуп өткөн. Ал эми квартиранын ачкычыны бүгүн, 22-январь, алдык. Белгилүү себептер менен алган кардарларыбыз видеого түшкүлөрү келген жок. Бул дагы болсо алардын каалоолору ошол. Ал эми мен сиздерге, сиздер үчүн видео тартып жатамын. Кыргызстандын жараны эжеке, ВНЖсы бар, жолдошу болсо Кыргызстандын жараны. Эгерде сиз дагы Россия аймагында үй алам десеңиз, эгерде официальный жумушуңуз болсо, сизде дагы үй алуу мүмкүнчүлүгү бар. Ал үчүн документтериңиз керек: паспорт, перевод, СНИЛС, ИНН, трудовой договоруңуз. Госуслугаңыз жок боло турган болсо, биздин агенттик сизге госуслугаңызга дагы жардам берет, баардык ишиңизден документтерди чогултканга. Үй жөнүндө токтолуп кетсем, Одинцоводо жайгашкан, бир бөлмөлүү, 5 миллион 300гө түштү. Экинчи этажда жайгашкан. Ежемесячный платежу кардарларыбыздын 132 миңден чыкты 25 жылга. Эгерде сиз дагы алсаңыз болот. Азыр чындыгында баарын айтып келебиз, ставкалар высокий, бирок ошого карабастан, эгерде үй алууну максат кылып аракет кылсаңыздар, досрочный погашение кылсаңыздар болот. Бул досрочный погашение кандай? Сумманы алдыңыз, мисалы үчүн, 5 миллион 300гө ежемесячный платеж 130 миң чыкты. 130 миңден сырткары дагы кошумча төлөсөңүздөр, банкка төлөбөй, переплатадан аттап, өзүңүздөргө пайдалуу болот. Кааласаңыздар, 3 жылда, 5 жылда жаап койсоңуз болот. Ал эми үйдүн документи сиздин атыңызда болот, регистрацияга койсоңуз болот, балдарыңызды школго, садикке дагы берүүгө мүмкүнчүлүк болот. Үй жөнүндө айтсам, өзүңүздөр көргөндөй, эч ким жашабаган үчүн сразу эле ачкычын дагы берди. Ар бир сделка ар түрдүү өтөт. Бул сделкабыз электронный болуп өттү. Баардык процессти банктан бүтүрүп, саткандарга акчасынын түшкөнүн күттүк. Акчасы көп күттүрбөй дагы түштү. Түшкөндөн кийин эле сүйлөшүп алып, ачкычыны алдык. Ошол, мекендештер, сиздер дагы аракет кылып көрүңүздөр. Сиздердин ачкычыңыздарды тапшырганга чейин биз кызмат көрсөтөбүз. Биздин кеңселер Москва, Екатеринбург, Новосибирск, Санкт Петербург шаарларында бар. Ал эми башка Россиянын аймагында онлайн консультация беребиз. Консультация бекер. Эгерде сиз бир максат кылсаңыз, жакшы, өзүнүн ишине мыкты билген адистерге кайрылып, үйлүү болуңуз. Кыргызстандын жараны болсоңуз, доход баарыныкы аз. Ошол доходдун баардыгын тууралап, анализдеп, кызматыбыздын ичине кирет. Анын баардыгын биз тактап, даярдап, банкка жиберебиз. Сизден только үй көрүү калат. Үй көргөндөн кийин, эгерде жактыра турган болсоңуз, үйдүн документтеринин баары текшерилет. Текшерилгенден кийин гана сделкага жазылып, сделкаңызды сопровождать этип, ал жакта дагы баардык моменттерди графиктери менен баарын тааныштырабыз. Үйдүн карызы жок, үйдө эч ким прописанный болбогону дагы текшерилет. Үйүңүздүн ключун алып, каякта болбосоңуз, ачкычыңызды дагы тапшырып беребиз.